Дүйнө жүзүндө 80% байлык сатуучуларга таандык экен. Ошон үчүн сатуу сырларын үйрөнүшүбүз керек экен. Сиз өзүңүздү сатасыз. Дайыма сиз өзүңүздү сатып жүрөсүз. Керек болсо, эне менен баланын ортосунда сатуу жүрөт. Кантип? Эгерде энеси баласына капуста салатты жегизгиси келсе, ошону көндүрө алган болсо, ал өзүн сатты. Ал эми баласы мен мультфильм көрөмүн деп ызычуу кылып, ошол мультфильмди телефонуна алып көрө турган болсо, баласы өзүн эркелиги менен сатты. İş берүүчү менен жумушчунун ортосунда сатуу жүрөт. Эгерде жумушчу кирип, мен айлыгымды көтөрүңүз. Мен шундай айлык алышым керек деп ал İş берүүчүнү көндүргөн болсо, ал өзүн сата алды. Ал эми İş берүүчү болсо, жок мен көтөрбөймүн, каалаган жагыңа кете бер дей турган болсо, ал өзүн сатты. Керек болсо, жигит менен кыздын ортосунда сатуу жүрөт. Бардык нерсе биздин жашообуздагы бүткүл нерселер сатуудан турат экен. Биз ар бир кыймылыбызда, ар бир жаңы таанышкан адамыбызда биз өзүбүздү сатып жүрөт экенбиз. Ошон үчүн сатуу сырларын үйрөнүү бул жашоодо азыркы учурда эң маанилүү нерсе экен. Өзүңдү кымбат сат. Ушундай бир китеп бар, өзүңдү кымбат сат. Бул эмнени түшүндүрөт? Демек биз ушул убакытка чейин өзүбүздү арзан сатып жүрөбүз. Ошонун негизинде биз дагы деле биздин тапкан акчабыз өзүбүзгө жетишпейт экен. Сатуунун эң негизги сыры бул биринчиси. Артыңызда кандай товар сатасыз же кандайдыр бир кызмат көрсөтөсүзбү? Же болбосо бир компанияга жаздыртасызбы? Аны адамдар көрбөйт экен. Биринчи сиздин өзүңүздү көрөт. Сиз эгерде жаккан болсоңуз, сиз кандай гана кызматты көрсөтпөңүз, кандай гана компанияда иштебеңиз, ал сиздин ошол нерсеңизди сатып алганга даяр экен. Демек биз сатууда биз көбүнчө продукцияларыбыз жөнүндө айтканга шашылабыз. Жок, антип айтпаңыз. Сиз суроо бериңиз, сиз комплимент айтыңыз жана сырткы келбетиңиз менен иштеңиз. Сатууда сиздин колуңуз ар бир сүйлөгөн сөзүңүзгө жаңсап көрсөтүп сизге сатууга жардам бериш керек. Чачыңыз сатууга жардам бериш керек. Көзүңүз сатууга жардам бериш керек. Сүйлөгөн сөзүңүз, үнүңүз, аракетчилдигиңиз сиздин энергиялуу болуп турганыңыз, келбетиңиз бардыгы сатууга, сизди сатууга жардам бериш керек экен. Көрсө, бул сырткы келбетиңиз, бул сиздин упаковкаңыз. Сиз тирүү жылып жүргөн товарсыз. Ошол упаковканын үстүнөн иштешиңиз керек экен. Сатуу бул жашообузда эң негизги орунду ээлейт экен. Жазыңыз, сиз кантип өзүңүздү сатып жүрөсүз? Экинчисин жазыңыз экинчи бетке. Мындан ары өзүңүздү сатууга эмнелерди биринчи орунга коесуз, эмненин үстүнөн иштейсиз? Биринчи, сырткы келбет менен иштөө деп жазыңыз. Атайын стилист менен иштеңиз. Атайын макияж жасаганды үйрөнүңүз. Чачыңызды жасаганды үйрөнүңүз. Бир жакшы, жаңы бир прическага келтириңиз чачыңызды. Тырнактарыңыз дайыма жакшынакай тыккан болсун. Күндө чуркаңыз, себеби сиз энергияңыз менен сатасыз. Энергиялуу болсоңуз, баары сиз менен сүйлөшүүгө, сиздин артыңыздан сиз менен чогуу команда болууга шашылат экен. Сатуунун сырлары, алгачкы сырлары ушулар экен. Ал эми экинчиси, сиз фотосессия жасаңыз, сиз видеороликтерди тартыңыз, сиз афиша жасаңыз. Ушулардын баары сатууга жардам берет экен. Сиз кантип сүйлөп атасыз, кантип аларга сунуш кылып атасыз? Ушуну телефонуңузга тартыңыз да кайра-кайра көрүп чыгыңыз. Сиз эмнени сатасыз? Кантип сатасыз? Качан сатасыз? Кандай баалуулук бересиз? Эмне баалуулуктары бар? Ушулардын баарын жазыңыз. Сиз сөзсүз күчтүү сатуучу боло аласыз. Себеби дүйнө жүзүндө 5 жылдан кийин экиле кесип калат экен. Биринчиси сатуучулук кесип, экинчиси өндүрүшчү болушуңуз керек. Же сиз сатуучу болосуз, же өндүрүшчү болосуз. Каалайсызбы, каалабайсызбы, сатууну үйрөнүүгө мезгил келди. Мен сиздер менен.